Мынакей, эми VIP консультанттардын привилегиялары жөнүндө сүйлөшүп кетели. Кандай привилегиялары бар? Мисалы, VIP консультант деген бул каждый период 100 баллдан жапкан адам деген. Бир период жаптыңыз 100 балл, сиз кандай мүмкүнчүлүктөргө ээ болдуңуз? 70% любой продукттан бирөөнө эге болдуңуз. Ошондой эле 10 пробникке 50% скидкага эге болдуңуз. 10 каталог, любой каталогко, 10 любой каталогко 50% скидкага эге болдуңуз. Мына, VIP консультант, экинчи уровеньдеги VIP консультант, бул үч период боюнча VIP консультанттыкты көрсөттү. Бунун привилегиялары: скидка 10% дейт, при заказе от 150 баллов дейт. 150 балл жасаса, 10% скидка болот, дополнительно 26%ке. И ошондой эле биринчи периоддогу неменин, биринчи уровеньдин бар жок привилегиялары. Үчүнчү уровеньдеги VIP консультант, бул тогуз период боюнча неме болгон консультант, 9 период бою VIP консультант болот. И бул 2 неделя мурун товарларды, новинкаларды көрө алат. Ошондой эле биринчи, экинчи, мына ушинтип ушул картинкадагы бар жок нерселер аткарылып кете берет. Анан үч период бою VIP консультант болсоңуз, компания дагы сизге адам жазып берет.